Демек, дагы бир эти кутмантаңыздар менен ар бир күн салтанаттуу өтсүн деп тилек кылалып, жашын тилегин бериптейт. Айткан тилектерибиз кабыл болсун. Бири-бирибизди кечирим сурап, ошо орозодо жагымдуу дасторкон жайып, жанагы зекет берип койгонубуз жакшы экен. Жаңы саатта бизге кошулуп жаткан бардык теле көрүүчүлөргө дагы бир сыйра кутмантаңыздар менен демекчибиз. Анткени биз бүгүн сонун маек курабыз. Себеби дегенде бардыгына маалым болгондой, жалпы республикалык тестирлөө боюнча маек курмакчыбыз. Негизи эле азыр ата-энелер же болбосо бүтүрүүчүлөр ойлонуп жатышат, кантип жалпы республикалык тестирлөөнү беребиз деген. Бүгүн дал ушул мындайча айтканда теманын алкагында бизге студиябызга түз эфирге конок келип отурат. Ал ким дей турган болсоңуздар, билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунун коомчулук менен байланышуу боюнча адиси Чынара Батыркеева эжекебиз келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, рахмат. Орозоңуз кабыл болсун. Чоң рахмат, сиздердики дагы бирге болсун. Орозодосузбу? Ооба. Кабыл болсун деп тилек кылалы. Мыкты, эң сонун. Демек, ишке өтөлү, эжеке. Келиңиз, негизи эле жалпы республикалык тестирлөөдө бардыгы толкунданып жаткан учуру. Мурун биз май айында болот дей турган болсок, азыр биз июньга болот деп айтып жатабыз. Жалпы айтып өтсөңүз, канчасынан канчасына чейин жалпы республикалык тестирлөө болот, анын шарттары кандай болот, кандай биринчи шарттары тууралуу айтып бериңиз, анан кийин алдын ала сүйлөшөбүз, Жалпы республикалык тестке негизи адатта каттоо февралда башталса, апрелде аяктап калчу да. Анан быйыл ушул эпидемиялык ситуацияга байланыштуу биз ушул каттоону да токтотуп койгонбуз. Анткени кооптуу болуп калган ошол учурда. Анан азыр кичине абал отурукташкандан кийин 4-майдан баштап 15-майга чейин уруксаат алып, биз кайрадан каттоону өткөрдүк. Каттоо өтүп бүттү. Азыркы учурда бирок документтерди бизге келе элек, бул ушу жуманын ичинде келип, анан биз тагыраак канча адам катталганын айта алабыз да. Ал эми тест адатта, эгерде эсиңерде бар болсо, май айында болчу. Ушул учурда биз уже региондорго чыгып кетчү элек, ушул учурда болчу эле, бирок быйыл тест июньда боло турган болуп атат, ушу 20-сынан 25-не чейин да. Тактап айта турган болсок, 20-сы жана биринчи ошо даярдоо күнү азыр жетишпей калгандарды кошумча каттоо, 21-22-си бул биринчи этаптын тести болот. 23-үндө кайрадан каттоо жүргүзүлөт дагы, 24-25 менен тестти аяктайбыз, Кудай буюрса. Ошол 15-не чейин катталып жетишпей калгандар азыркы улантып көрсөк болобу же кандай болот? Ооба, негизги каттоо ушул 15-не чейин болду. Ушул учурда ушул каалаган адамдар өттү дейлик да, бирок ушул кырдаалга жараша Кыргызстанда эмес, келе албай калгандар бар. Колунда документтери жок болуп калган адамдар бар. Ошолорго дагы бир мүмкүнчүлүк берилет да. Кайрадан каттоого өтүп катышып калганга. Ошондо тест эртең боло турган болсо, бир күн калганда каттоо борборлорунда 20-сында 23-үндө саат 1-ден 5-ке чейин дагы ошол кошумча каттоо жүргүзүлөт. Ошол жерде акыркы жанагы каалоочулар кошулуп, катталып, жазылып калыш керек да. Демек, бир күн эрте катталып, эртеси күнү дароо эле тестке кирип, тестти тапшырат. Жакшы экен. Тест тапшырганда, мисалы, көп бүтүрүүчүлөр келет да. Ошолордун шарттары кандай каралып атат? Мисалы, аларга сиздер тараптан же болбосо Кыргызстан ошо билим берүү тараптан бөлүп беришеби? Мисалы, маска болобу, антисептик болобу? Ошол тууралуу айтып берсеңиз, ортолорундагы аралыктар кандай болот? Же мурункудай эле бардык көп бүтүрүүчүлөрдү бир мисалы аудиторияга киргизип, ошол жерден эле өткөрүп коюшат эмес беле? Ошондой эле шартта өтөбү же шарттары башкачабы? Негизи шарты боюнча ошондой эле болот, бирок кичине талаптар күчөтүлүп атат да. Анткени себеби ушул кырдаалга жараша баягы 1,5 метр аралык, бардык орундун бүт баары тең атайын дезинфекциялык каражаттар менен обработка болсун деген ушундай талаптар бар. Албетте тестти мисалы үчүн былтыр 44 миңден көбүрөөк адам тапшырган да. Анан ар бирин биз маска менен камсыздай албайбыз тилекке каршы. Бирок ушул адамдарга азыртан эле кайрылуу жасап атабыз. Ушул 2ден маска алып келиш керек, бет кап ала келиш керек, тестке алмаштырып кийиш үчүн. Санитайзерлер эгерде бар болсо ала келишсин, бирок аны болсо дагы биз ушу жергиликтүү өкмөттөр менен, билим берүү министрлиги менен дагы сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ушул атайын даярдап
тазалап киргизип кирерде дагы ушул нерселердин бүт баарын караганга. Албетте коопсуздук талаптарын биз дагы күчөткөнгө аракет кылабыз, бирок ушул адамдардын өзүнүн дагы жеке кызыкчылыгы, жоопкерчилиги деп айтсам болот. Бул жерден жана колуна перчаткаларды кие келип балким, анткени ушул аудиториянын ичинде 4 саатка жакын отурушат. Ооба, ошо. Албетте масканы алмаштырыш керек, балким ишенбегендер болсо перчатка кийип келиш керек, материалдарды алат, кайра берет дегенде контакт болот да, ошол себептен ушундай бир азыр иштеп чыгып атабыз. Албетте азыр дагы али, эрте кичине, бирок ушул коопсуздук каражаттары боюнча иштер жүргүзүп жатат. Туура кандай болсо дагы ар бир жаран өзүнө керек да, баягы тазалык биринчи орунда болуш керек. Канчалык адам өзүнө суроо берип тазалыгын сактаса, үй бүлөсү үчүн, балдары үчүн болсо, мен ойлойм бул илдеттен бат эле жеңип чыгабыз го деген. Эми биз менен иштеген, биз иштеген аудитория бул өздөрү да ушул 17-18 жаш курактагы балдар болуп атпайбы, анан анчалык баягы улуу жаштагыларга караганда балким көбүрөөк мындай жоопкерчиликке жете элек мезгилби же ушундай болуп калат да. Ошол себептен бул жерден ата-энелер дагы мындай көзөмөлдү кылып коюш абзел да, керек, сөзсүз түрдө. Анткени себеби баары бир эле бала да, мен балам деле 17ге чыккан болгону менен ал мындай 17-18ге чыкты, чоң эле киши деген менен, бирок баары баланын иши бала деп бекеринен айткан эмес да. Негизи эле мисалы мурунку жылдары ошол чоң окуу жайына тапшырыш үчүн 110дон жогору болчу. Быйылкы деле ошондой калдыбы балл? Негизи бул упайлар босого балл деп айтабыз. Ушул босого баллдар алар тестти тапшыргандан кийин негизи эле Кыргызстан боюнча кантип тапшырышты, кандай тапшырышты, жыйынтыктары кандай деп статистика анализ болгондон кийин чыгат да. Бирок акыркы жылдары ушул цифра калып атат, анткени себеби баягы тесттин тапшырган деңгээли дагы, жогорку окуу жайлардагы орундардын саны дагы ошол босого упайга дал келип атат да. Былтыркы жылдын андан мурдагы ушу 5-6 жылда ала турган болсок, негизги тест боюнча 110 упай, жана кыргыз кечиресиздер предметтик тесттер боюнча 150, кечиресиздер 60 упай болчу. 150 бул эң жогоркусу. Демек, быйыл деле ошондой калышы балким прогноз деп туралык, бирок жыйынтыкталып расмий түрдө бул упайлар дагы айтылат министрлик тарабынан. Тест бүткөндөн кийин. Негизи эле мурун, мисалы, былтыркы жылы деп айталык, ошол окуу учурунда эле биз азыр бардыгы тең үйдө болуп калбадыкпы? Мурун болсо ар кандай кошумча сабактарга барып, кошумча билим алышчу бүтүрүүчүлөрчү. Азыркы учурда андай мүмкүнчүлүк жок. Балдардын ошо билим деңгээли кандай бир аз солгундап кетет деген бир ой болгон жокпу? Негизи бул жалпы республикалык тесттин максатын ала турган болсок, бул билим деңгээлин аныктоо эмес да. Бул балдардын канчалык билим билсе алса дагы мектептен ошол билимин пайдаланып кетүү, ой жүгүртүү, логика деп атпайсызбы? Ошол негизги максаты канчалык деңгээлде ушул алган билимин канча албаса дагы, балким кээ бир сабактар өтпөй калат, мугалим жок болуп. Кыргызстанда ошондой эле болуп атпайбы? Китептер жок болуп калат, сабактар өтпөй калышы мүмкүн. Мисалы үчүн Бишкек шаарындагы менен айылдык мектептердин деңгээли ар кандай болушу мүмкүн да. Бирок ошого карабастан канча билим алсаң дагы ошол билимдерди пайдаланып, же болбосо ошол жана баягы ой жүгүртүү аркылуу бир кырдаалга жараша маселени чыгарып кетүү да, бул жалпы республикалык тесттин максаты. Ошондой жөндөмү. Демек, бул жерде атайын бир курстарга баруунун кажети жок да. Мектептеги алган билимдериң жетиштүү. Наоборот, мен айтат элем, бул карантин болуп үйдө отуруп калганы максаттуу түрдө үйдөн отуруп даярданууга мүмкүнчүлүк түзүп атат да. Башка нерселерге алаксыбай десек болот. Кошумча ресурстар дагы өтө көп, онлайн ресурстар. Бул биздин 3W Testing KG сайтында. Ал жерде атайын колдонмолор да бар. Ал жерде видео сабактар бар. Мына быйыл эле жаңы тартылган кыргыз тилинде видео сабактар бар. Ошол видео сабактар боюнча андан тышкары акысыз онлайн сынак тести бар. Ошол тестти дагы тапшырып, толугу менен ошол сайт менен даярданса болот да. Туура баягы Кыргыздагы жалкоолук нерсе ойноп кетпедиби? Кээ бирөөлөр баягы ушу мугалимден эптеп кутулуп коелу, давай отчет берип коелу, сен мону жаттаганың айтты. Бирок сизче башындагы сөз башында айткандай, адамдын өзүнө керек да, туура. Ошон үчүн үйрөнүп алганыбыз жакшы экен.
Ал эми ар кайсы жакка барбай эле өзүнүн эле окуу жайын кыйратканы жакшы негизи экен. эле даярданганда деле ошондой да. Жана курстарга барган, алып барган ата-энелер дагы бизде тест адатта, мен быйыл билбейм кандай болот. Жылда тест бүткөндөн кийин бизге абитуриенттер менен ата-энеси келип, жанагы жыйынтыгын жакпай калгандар келип текшеришет да. Ошондо айтышат да, бул мисалы үчүн 1 жыл бою ошол акча төлөп курска алып барып аттым, жыйынтыгы былтыркыдан да төмөн болуп калды депчи. Демек, эгерде баланын өзүнүн каалоосу болбосо, шыктануусу, ички мотивация жок болсо, бул канчалык акча салсаң дагы баягы акча менен билимди, баягы жөндөмдү пайда кыла албайсың да. Адамдын өзүндө болгондо гана ушул мен үйрөнөм, билем, мага керек деген сезим пайда болгондо гана андан ары жылышы мүмкүн да. Ал эми ал жерде акчада эмес кепчи, андай шартты түзбөш керек. Акча менен акчага басым жасабаш керек да. Бул билим акчага сатып ала албайсың да анычы. Балким кошумча каражат болушу мүмкүн. Бирок бул жерде адамдын өзүнүн ички мотивациясы абдан чоң ролду ойнойт. Демек, быйыл эсеп менен окуу жайын айыктаган экен, китептерди тапшыра берсе болот экен дегендей. Мисалы Китептер керек, бирок баары бир. Китептер керек да ошонун ичинен ооба. Кечириңиз сурайм. Мисалы Бишкек шаарындагы бүтүрүүчүлөр азыркы учурда балким айыл жергесинде болсо, айыл жергесиндеги каттоо бөлүмүнө барып, ошол жерден жалпы республикалык тестирлөөнүн тестин өтсө болобу? Негизи талап боюнча жалпы республикалык тестти адатта бүтүрүүчүлөр мектептен өтүшөт. Өзүнүн окуу жайынан өтүшөт да. Ошол каттоо болгон жерге гана келип, ошол жерге кагаз келет, сен кайсы жерге барып тест тапшырасың деген кабарлоо баракчасы. Ошол баракчадагы айтылган дарек менен тапшырыш керек да. Ал эми мурдагы жылдын бүтүрүүчүлөрү Бишкекте болобу, айылда болобу айырмасы жок. Ошол учурда кайсыл жерде болсо, кайсыл жерден катталса, ошол жерге барып тапшыра берет да. Демек, сөзсүз түрдө мисалы үчүн мектептен бүткөн балдар, айылдан бүткөн балдар шаардан тапшыра албайт деген туура эмес да. Эгерде азыркы учурда алар шаарда болсо, иштеп жаткан болсо, каттоодон шаардан өтсө, шаардан тапшыра берет. Жанагындай өз ыктыярым тапшырбайм дегендер да болуп калабы? Албетте. Мисалы үчүн укугум бар деген. Мисалы үчүн 60га чукул, 60 миңге чукул бүтүрүүчүлөр болсо, алардын ичинен 44 миңи деп былтыр айтып атабыз, 44.289 адам тапшырган да. Демек, арасында сөзсүз түрдө тапшырбайм, мага кереги жок, жогорку окуу жайга барбайм дегендер бар. Өзүнүн укугун өзүм чечем. Өзүнүн укугун, өздөрүнүн укуктарын өздөрү билишет. Негизи эле өзүңүздүн оюңуз, сиздин оюңузча жеке суроо. Бул мындай жалпы республикалык тестирлөөгө барып, тесттен өтүү бул негизги шарт катарында эсептейсизби? Же башка нерсе менен да алектенип кетсе болобу деп өзүңүздүн оюңуз да? Албетте, бул ар бир адамдын өзүнүн баягы максаттарына жараша болот да. Мисалы үчүн, эгерде жогорку окуу жайга тапшырам десе, кыргызстандык, анда сөзсүз түрдө тапшырыш керек. Бул жерде каалайсыңбы, каалабайсыңбы, жогорку окуу жайга жол ошол только жалпы республикалык тест аркылуу гана. Ал эми мен балким азыр бизде орто кесиптик окуу жайлар өтө көп да. 2 жылда окуп, уже кесиптин ээси болуп чыгасың. Демек, 5 жыл окуунун кажети жок. Ошол жол менен кетсең болот. Кээ бир адамдар балким бизнес жаатына кетип атышат. Чыгармачыл адистиктер бар деген нерселерде. Бул деген баягы, мен ойлойм, бул жана үй бүлөдөгү баалуулуктардан келип чыгат го дейм да. Мисалы үчүн биздин үй бүлөдө бул жогорку билим сөзсүз түрдө болуш керек деген, мен ата-энем ушундай деп тарбиялашкан да. Сөзсүз түрдө окуу, жогорку билим, ошо биз жети бир тууган болсок, жети өнө тең ушундай билим алсын дегенчи. Анан биз дагы ошол тарбияны көрүп калгандан кийин балдардан дагы ошону талап кылабыз да. Анан кээ бирлери жакшы иштеп кеткени бар, кээ бирлери дипломдорду кармап жакшы иштелбей калган учурлар болот да. Бул жерде ар бир ситуациянын өзүнүн бир мындай эмелери бар го. Бирок мен билген үй бүлөлөрдөн жогорку окуу жайды тандап албай, өздөрүнүн жеке бир кичинекей жанагы эле тазалоочу, чач тараган, ушундай чакан бизнес ачып бергендер бар. Алар дагы жогорку билимдүүлөргө караганда уже өздөрүн багып кеткен учурлар бар да. Бул жерде мындай жекече болсо керек да. Бирок туура айтасыз, канчалагандар ошо чоң окуу жайды бүтүп жатып, дипломду алып алып, сандыкта жаткандар көп да. Ооба, андай да бар. Андыктан урматтуу көрүүчүлөр, жакшылап терең ой жүгүртүшүбүз керек. Ата-эненин аманаты бул. Туура. Мен оюмча бул жерде мындай, мисалы үчүн, Кыргызстандын баягы бийлигине, врачтар албетте, билим берүүчү чөйрө ушул жерде сөзсүз түрдө керек да. Демек, эгерде сен ушул багытта издеп атсаң,
мисалы үчүн мына бизде кээ бир айрым адамдар айтып чыгышты, чиновник болуш үчүн, чоң жанагы өкмөттөгү адам болуш үчүн жогорку билим кереги жок деп. Мен ага кошула албайм да. Жогорку билим бул сөзсүз түрдө болуш керек, анткени бул ошол деңгээл да, эл аралык маселелерди чечүүдө дагы, ошолорду түшүнүүгө дагы, адам менен баарлашууда дагы ошол нерсенин бүт баары тең бул жерге кирет болуш керек да. Анткени ушул канчалык сен ушул чөйрөдө көбүрөөк болсоң, демек ошого жараша сенин тажрыйбаң байыраак болот. Демек бул сен өзүңдү кийин келечекте каяктан көрүп атасың, ошого байланыштуу да. Быйылкы жылга ошо бүтүрүүчүлөрдүн мындай сиздер статистика катарында божомолдоолор жүргүзөсүздөр да, кандай болот, жана башка мурунку жылга салыштырмалуу деңгээли кандай болот деп, быйылкы жыл кандай күтүлүүдө сиздердин статистикаңыздарга таяна кетсек? Эми жалпы республикалык тесттин жыйынтыктары акыркы жылдары карай турган болсок, негизи кичине бир аз жогорулоо бар да, балл упайлар боюнчачы. Мисалы үчүн, эгерде 5-4 жыл мурда жана 110 баллын алган, босого баллын алгандардын саны 50%га жетпей калган учурлар болсо, акыркы жылдары ушул 57, былтыр 62% жогорураак болду да. Демек бул жерде баягы олуттуу бир максат коюп алдына даярданып, бир жакшы, андан тышкары жанагы билим, эгерде мурда мындай билим, жогорку билим баалуулук болбой калса, чет жакка барып деле иштей берет, көбүрөөк акча тагат, кереги жок, убакыт коротуп деген нерселер болсо, азыр уже билимдин керек болгону абдан мындай технология алдыга өнүккөн сайын бул аябай көрсөтүп атат да, турмушчу. Ошол нерседен болуш керек, көз каранды болуш керек да. Дагы кошумча онлайн ресурстар дагы, даярданууга дагы бир өзүнчө бир башкача шарттар түзүлүп атат. Балким ошолордун дагы кошумчасы болушу мүмкүн да. Мындай сурагым келип турат да, биз бүтүрүүчүлөр жөнүндө сүйлөшүп калдык. Анан бүтүрүүчүлөр окууну бүтүп бир нече убакытка аскерге кетишет, кызмат кылганы. Ошол аскерге кызмат кылганы кеткен балдардын кайра келип жалпы республикалык тестирүүлөө тапшырып, анан кайра окуу жайга тапшырыш керекпи, же менин оюмча мындай өзгөртүү киргизиш керекпи? Кандай деп ойлойсуз? Анткени алар 1 жыл болсо дагы ал жерде мындай кызмат кылып мурунку жыйынтыгын алып койсок болот беле ошол кийинки жылга? Негизи бул уже каралган, бир топ жыл болду буга. Аскердик азыркы учурда ошо аскердик кызматта өтүп жаткан адамдар жалпы республикалык тесттин, мисалы үчүн, биринчи жылы тапшырып жакшы жыйынтык алса, 110 балдан жогору, ошол эле жыйынтыгы 3 жылга кала берет да. Бул башка категориядагы адамдарга иштебейт. Бул иш-чара жалаң гана ошол азыркы учурда кызмат өтүп жаткан аскерлер үчүн. Демек, аларга мындай тандоо бар да. Же ошол жыйынтыгым менен калып 3 жыл тапшырам, же болбосо балким жаманыраак болуп калса, эмдиги жылы кайрадан тапшырсам болот. Бул адамдын өзүнүн эрки да. Ошондуктан бул иш-чарадагы киргизилген мероприятие катары 3 жылга жарамдуу. Башка жалпы республикалык тесттин жыйынтыктары ар бир башка адамдарга 1 жылдык мөөнөттө гана жарамдуу болсо, аскердик кызматтагыларга 3 жылга жарамдуу. Демек жетишпей калгандарга да бир аз болсо бир 2-3 күн аралыгында да убакыт бар экен. Убакыт эми мына биздики зымыраган куш экен. Бир ай учурда. Бир айдын учурунда. Демек, эркин сөз берели сиздерге. Мен сиздерге биринчиден ыраазычылыгымды билдирмекмин. Ушундай оор абал болсо дагы ошого карабастан ушул маалыматты адамдарга жеткизели деп. Чындыгында бул жалпы республикалык тест боюнча маалымат абдан азыркы учурда актуалдуу, керек, бардыгы тең ушул маалыматты күтүп жатышат. Бул биринчиден сиздерге чоң рахмат, кызматташтыгыбыз улана берсин. Экинчиден мен ушу ата-энелерге жана абитуриенттерге кайрылат элем, ийгилик каалайм албетте. Быйылкы жыл дагы бир өзүнчө бир бизге бир мындай сыноо болду. Өзүн текшерип, канчалык деңгээлде мага эмне керек, кайсыл багытта, эмне кесип, ушундай, балким дүйнө ушундай өңүттө мындан ары жылса, коркунучтар менен, анда кайсыл кесип мага керек дегенчи. Ошондуктан ушул кесип тандоо темасы болуп аткандыктан ата-энелерге балдарыңарга мындай багыт бергенге жардам бергиле деп суранат элем. Анткени себеби көпчүлүк учурда балдар негизги тестти тандашат дагы, анан кайсыл жерге барарын билбей, кайсыл кесипке барарын билбей, туш келди
предметтик тесттерди тандап алышат же болбосо баарын тандап алышат да. Анын кажети жок, анткени адамдын жөндөмдүүлүгү ар кандай да, ар башкача. Ооба. Ошондуктан жөндөмүнө жараша. Кийин мындай кээ бир ата-энелер бар, медициналык адистикке бара бересиң дейт, а бала аны каалабайт да. Туура. Ушундай нерселерди мындай көңүл буруп, балдарыңарга өзүнүн жолун тапканга жардам бергенге деп чакырып кетет элем да. Сизге дагы биздин студиябызга келип, учурда кырдаалга байланыштуу дагы коркпостон бизге келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Албетте бул актуалдуу тема, өзүңүз айтып өткөндөй эле, телекөрүүчүлөрдү жана ошондой эле бүтүрүүчүлөргө, андан тышкары ата-энелерге дагы биз багыт жакшы нукта бериңиздер деп айтмакчыбыз. Айрыкча жоопкерчиликте. Ооба. Эми кандай деп тааныштырып койсок дагы берет. Бүгүн бизде студиябызда конокто билимди багуу жана окутуу усулдары борборунун коомчулук менен байланышуу боюнча адиси Чынара Батракеева эжекебиз болду. Ыраазычылык билдиребиз сизге. Ийгилик каалайлы, ишиңизге ийгилик каалайлы. Ден соолук, дагы бир ирет орозоңуз менен куттуктайлы.